Ишиңизге ийгилик, дайым ушу элдин кызматында боло бериңиз. Ушундай кылып тагаларыбыздан келип калып, мындай оң жакты бир тартып коелук. Азыр что за Булар чай ичкен келди. Чай ичкен келди. Что за беспредел дебесе эле болду. Мына ушундай жакшылыктарда келип аш жеп кетиңиздер, дос туугандар менен той өткөрсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мекендештер, амансыздарбы? Кечээ күнү, 27-май күнү ачылышы болот, келиңиздер деп Москвадагылар чакырдык элек. Алла ыраазы болсун, көп мекендештерибиз келди. Бул такси парковка атайын ошол биздин негизи мекендештер 70-80% такси иштейт го. Ошого бул жерди такси зонага киргизип, атайын чоң курбанчылык кылып ачыптыр. Москвада эң бир кыргыздардын чоң чайканасы болду деп айта алам. Экинчи этажы тойкана, 300 адамдык местосы бар, тапчандары, сөөрүлөрү, баардык нерсеси бар. Внуковадан где-то бир 2-3 километр бери экен. Эгер Внуковадан дос туугандарды күтүп ала турган болсоңуздар, беш бармакка тийип өтүңүздөр. Тамактары даамдуулугу менен, тазалыгы менен ушундай үчүнчү филиалын ачып отурат. Мына, туугандар, кире беришине чайхана деп жазылып турат. Бул жагына дагы бир 20-30дай машина батат экен. Мына өзгөчөлүгү, банясы дагы жакын арада ишке түшөт, туугандар. Жамаат жамаат болуп, эжелерим келсеңиздер болот, агаларым, дос туугандар менен келип баняга түшүп кетсеңиздер болот. Мүмкүнчүлүктөр жакын арада ачылат. Мына мы открылись. Жалпы аянты 2500 квадрат метр экен, ички аянты. Бул жерге ошондо кечээ айткандай эле лимузин менен келип, келин күйөө киргенге дагы жакшы шарттар бар. Намазканасы, кечээ бир агабыз намаз окуп атты эле. Кийинсеңиздер дагы болот бул жака. Женской, мужской ажатканалар бар. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Супер, жакшы. Мына баштар. Аш шорпо бекер таратылып атат азыр. Туугандар, ассалому алейкум. Кандайсыздар, эже? Кандай ачылыптыр беш бармак? Жактыбы? Жакшы, сонун. Жакшы. Сонун, жакшы, рахмат, балдар. Мындай кыргыз балдардан чыган балдар, жигиттер көп болсун. Кыргызыбызды дүйнөгө тааныткан балдар. Баардыгыбыздын башыбызды уюштуруп, ушундай чайканалар ачып, жакшылык күндөрдөн мындай балдар көп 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 чыгасың. Сыймыктанабыз балдар менен. Кечээ силердин ошо ютубка чыгарган немеңер боюнча келип, силердин эмеңерди көрүп турабыз да. Жакшы, силерге дагы чоң рахмат. Кандай күтүп алды, эже? Жакшы элеби? Тейлөөлөрү, тазалыгы кандай экен, тамактарынын даамдуулугу кандай? Биринчи келгенибизде ал бизде Кыргызстанда үйрөнүп калабыз го, келиңиздер, келиңиздер төргө. Андай нерсе болбой калды анан. Турсак келди. Ооба, көпчүлүктүн арасында келип кыздар. Ишиңиздерге ийгилик, эже. Рахмат силерге. Мына ушундай, туугандар. Бул беш бармактын нандары өзгөчө. Көбү нанын мактайт. Тамактарынын даамдуулугун мен силерге айтпай эле коеюн. Көбү билет. Бул жарыя эле болсун. Куруттарын абаттарга салып келип коюптур. Нандары свежий. Эң негизгиси өздөрү жаап элдерге чыгарып берет. Мына ушундай. Өзүбүздүн суусундуктар, ата мекендеги өндүрүш нутролор, саңанан нутролор алып келип коюптур. Султан чай, шербет, баардык нерсе бар экен. Сүзмө дагы бар экен, а? Жасалгалар аябай жакшы болуп, шырдактарды атайын Кыргызстандан алып келиптир. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Тамактары кандай экен? Жактыбы? Дерзкий, дерзкий. Жакшы. Москвада биринчи жолу мындай чоң чайкана ачылып атат, болуп турат. Жакшысызбы, эже? Ден соолугуңуз жакшыбы? Бизди көптөгөн элдер көрүп атат. Дуа берип койсоңуз болот. Кана илаха амин. Ушу нерсе тилегиңерди берсин. Ушу ачкан кафеңер кутту болсун. Тапканыңа барака байык берсин. Дайыма ушу ишиңер ийгилик болсун. Ушунда көп көптөн көп адамдар ушул жерге келүүлөрүн унутпай, тез тез келип турсун. Мындай жакшы адамдар тартып турсун. Аябай тамагыңар таттуу экен. Ушу келишибиз менен үчүнчү жолу келишибиз. Үчүнчү жолу келишибиз. Ошон үчүн силердин Немеңерди аябай реклама кылып атабыз биз дагы. Рахмат. Ошон үчүн дайыма ишиңер ийгилик болсун, эмне тилесе тилегиңер берсин, дайыма ушу ишиңер алдыга жүрүшө берсин. Рахмат, ден соолукта болуңуз. Сиз дагы ишиңиздерге ийгилик. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик болсун дайыма. Мына ушундай өзү кыргыз бир нерсе ачкан болсо, ошол жакшы пейилибиз бар да. Эл чакырып, той берип, дуба алган адатыбыз, бул жакшы каада салтыбыз. Чай ичип, сөздү көбөйтпөй эле коелу, жүрүңүздөр, жаман көрүп атат. Бул жагы экинчи этаж, көргөзүп коеюнбу бир? Жүргүлө, кыскача эле көргөзүп коеюн, кечээ күнү көргөздүм эле. Кыскасы, бул жагы ортосу бөлүнөт. Эгер чакан той өткөрөм дегендер болсо, 100 адамга чейин бул жерден той өткөрсөңүздөр болот. Эгер 300 адамдан көп адам чакырам дегендер болсо, ортосун бөлүп, чоң зал менен жакшылыктарды өткөрсөңүздөр болот. Мына ушундай. Бул жака жакын арада аппаратураларды алып келебиз деп атат. Тойлорго заказ алат, туугандар, чала бересиздер. Кандайсыз? Мына ушундай экен. Бул экинчи этаждан деле ажатканалар бар экен. Женский, мужской, жакшы. Келгиле. Ассалому алейкум. Бул жер ошо сигарет чегип отурганга, суу жаап, сүйлөшүп отурганга дегендей. Бул жага, туугандар, тапчандар мына. Детский площадь. Балдар кенекесир ойноп отурганга мына ушундай кылып тосуп алды бүгүн, кудай кааласа. Биз бир аз кечигип келдик. Жалпысынан 7 тапчан бар экен биякта. 8 тапчанбы? 8 тапчан. Той бүтүп калганда келген окшойбуз. Ассалому алейкум. Мына беш бармактын шефтери мына ушул агаларым болот. Сомнение кармабай келе бересиздер. Эл менен саламдашып коюң. Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Үчүнчү филиалын ачтыңыз. Ачтык, буюрса. Кызматтасыз. Кызматтабыз, элдин кызматындабыз монтип. Кандайсыздар, эжелер? Сүйлөй тургандар жок беле? Бир аз. Бир эки ооз. Жакшы. Рахмат. Жакшы атасың. Отурасыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Ооба, жакшы. Эми келди, шефтебиз байтабек бар. Жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Сүйлөөчүлөр жок беле бизде? Мына ушул бала сүйлөйт. Сүйлөйбү? Мына ушундай, туугандар. Шарттары жакшы. Эл бир сыйра келип кеткен окшойт, а? Эл келип кетти, аябай көп келди. Кеч Төрт поток келип кетти. Төрт поток келди. 6га чейин күтө беребиз. 6га чейин, а? Мына номерлерин жазып койгонбуз, туугандар, ал заказ берем дегендер болсо, заказ бере бересиздер. Аш башты, кенекеси мындай сөрүдө отуруп жеп кетиңиздер. Табият койнунда. Кудай кааласа, жакын арада, мен кечээ видеодо эле айттым го, 6 метрлик боз үй тигилет экен, кыргыз үй тигилет экен депчи. Кудай кааласа, жакын арада. Бизди ошо көптөгөн мекендештерибиз көрүп атат. Кандай экен? Тамактары даамдуубу? Кандай баа бердиңиз, мисалы, бул курулуштарыначы? Биринчи жолу ушу тапчандар менен ачылып атат. Летний кафе, да? Летний, а? Летний кафе. Бу энди boshlanadi. Оо. Endi bu yerlarda inshaalloh avval Xudodan tilaymiz, obod bo'lsin. Har bir niyat, murod va maqsud, talab istaklarni Xudo taolo xazinai g'aybidan ato aylasin. Barcha biz qirg'izlarni Xudo taolo va yana barcha xalqlarni o't balosidan, suv balosidan, bemahal o'lim, quruq tuhmat, ofat, kulfat, jamiki balo qazo, har xil noxushlik, yomon so'z, yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Allohning zikrida, fikrida, shukrida yurish nasibi ro'za aylasin. Hamisha bola chaqalarimiz tinch, sog', salomat, omon bo'lsin. Amin. Alloh. Aytganingiz kelsin, Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum, qandaysizlar? Bizni ellar ko'rib atadi. Qisqacha suylab qo'ya olasizmi? Qanday ochilibdir? Besh barmoq. Besh barmoq. Yoqdimi? Yoqdi. Qanday ekan? Tapchanlar yaxshi ekan. Москвада биринчи жолу ушундай жерде отурабыз. Келип эс алып кеткиле, эс алганы бала чакалар менен ойногон, парковкасы кеңири экен. Ушу, кудайга шүгүр, отурабыз. Рахмат биздин жердештерге. Иштегенден кийин эс алышты дагы билиш керек экен. Ооба. Да. Да. Туугандар, чындап эле келип бир эс алып кетиңиздер. Чаркыратмаларынан көргөздүм го кечээ. Бул беш бармакты беш бармак кылып аткан агабыздан бир сурайлыкчы. Каяктан, канча жыл стажы бар экен, бул тамагы даамдуу болуп эле. Иштериңиз жакшы. Беш бармактын үчүнчү филиалы ачылышында сиздин сабыңыз өтө чоң. Сизди көбү тааныбаса керек, мындай тамагыңызды көбү жейт да. Эл менен амандашып, канча жылдан бери бул поварсуз? 10 жылдан. 10 жылдан бери. Алла ыраазы болсун. Тамактарыңар даамдуу, чынын айтайын. Келип, колдон келишинче баары. Аш шорпонун тараптасыздар, а? Ооба, кудай кааласа. Аш ичкеридеби, каякта? Аш мына. Бир казан аш, бир казан шорпо. Кадимки ошол Кыргызстандагы чоң казандагы шорпо. Экинчи партиясыбы бул? Канча кой союлду? Сыр болсо. Эки. Эки кой союлду. Алла ыраазы болсун. Келип кой союп жесе дагы боло берет, э? Конечно. Кеңири, а? Ооба, бар жогу куда тосо болот. Куда тосо болот. Туугандар, келиңиздер, сиздер үчүн биздин эшигибиз круглосуточно ачык. Биздин чайканабызга келип, той мааракелерди, куран окутууларды жана ошого ошондорду өткүзсөңүздөр болот. Сиздер бар экен, биз ушинтип чайканаларды ачып атабыз. Ишиңизге ийгилик. Дайым ушу элдин кызматына боло бериңиз. Ушундай кылып тагаларыбыздан келип калып, мындай оң жакты бир тартып коелук. Что за Чай ичкен келди. Чай ичкен келди. Что за беспредел дебесе эле болду. Мына ушундай жакшылыктарда келип аш жеп кетиңиздер. Дос туугандар менен той өткөрсөңүздөр болот. Тынччылык аманчылыкта ушундай жакшылык күндөрдүн үстүндө жүрө берелик. Анан кирди чыкты болуп калса, Сүйүн агама кайрыласыздар. Чалсаңыздар болот. До конца айдашат, келгенден кийин регистрация коюп берет, чыкпай туруп чоруйдан баздан текшерип берет. Рахмат, туугандар.